Муратбек Усенахович, мынакей азыр сиз баяндама жасадыңыз да, мындай кооз баяндаманы биз, мына Жибек Курманбековна дагы билет, бир көп эле жолу угуп атабыз да. Мына биз келип, депутат болуп келгенден бери, 2 жыл аралыгынан бери карайбыз, карайбыз, только карайбыз. Мына быйылкы жаңы окуу жылынан киргизебиз деп карайбыз деген сөз болгон, а, билесиз, Жибек Курманбековна. Мына эми январга өттүңөр. Январда кайра эле былтыркы пластинка айланат дагы, кайра күзгө дегендей болот да. Бир мындай чечимге келбейлиби? Биз качан көтөрөбүз конкреттүү түрдө? Биз баарын көрүп чыгып, анан кийин сунуш берилген биздин комитет. Ал жактарга биз баарыбыз жанакы министрликтер менен кошо, министрдин орун басарлары менен биз мектептердин тамак ашын барып көрүп келгеп, бүт чечимдерди чыгарганбыз. Биз ошол жердеги мугалимдерден, ошол жердеги жанакы окуучулардан баары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөндөн кийин, оптималдуу түрдө канча сомго көтөрүлсө, биз балдарга ошо жетишерлик деңгээлде, ошол полный баягы организм талап кылган витаминдерди, башка бир азыктардын баарын жетишерлик деңгээлде жеткире алабыз деген суроонун негизинде келип чыгып, ошондо баарыбыз ушул 20 сомдун тегерегине токтолгон элек. А бүгүн андан бери канча инфляция өстү, силер кайра 20 сомду көтөргөндүн ордуна 14 сомго түшүрөбүз деп карап отурасыздар. Ошол 14 сомго эмненин негизинде токтолдуңуздар? Чечмелеп бериңиздерчи, Муратбек Усенахунович. Кандай кетет, кандай тамак аш алынат, ошол чындыгында жетишерлик? Бүгүнкү күндө биздин бир эле бул тамак аш десе эле, биз берген тамагына карабайлы, ошол жердеги санитардык гигиеналык талаптардын сакталышын карайлы. Биз ошолордун баардыгын ушул 14 сомдун ичинде камсыздай алабызбы? Ошол жактарын бир айтып бериңизчи, Муратбек Усенахунович. Муратбек, мен кошумчалап кетейинби? Сиз жана айткан боюнча, бул баягы сиз айтып атпайсызбы, эмки жылкы Мен мындай жооп берет элем. Бул алдын ала талкуу жүргөн. Анан ооба, бизде азыр Бишкек шаарында 22 сомдон болуп атат. Сиз айтып атасыз, жер жерлерде, мектептерде талкуу болгондо 7 сомдон 20 сомго чейин деп. Бирок мен деле ошо мектепте директор болуп келип, ошол тамак азыр бизде деле 7 сом. Бишкек шаарындагы биз ата энелерден эч канча жогору көтөргөн жокпуз, ата энелерден акча алып. Ошол эле 7 сом менен келатат. Анан 20 сом деген талкууну биз эми, мына мен өзүм чын айтайын, биринчи жолу угуп атам. Азыркы талкуу, билим, финансы министрлиги менен талкууда биз 14 сом деп эле жалпы негизде талкуулаганбыз. Бул цифра бизге белгилүү болгондуктан, мен ушул цифраны айттым да азырчы. Муратбек Усенахунович, мындай креслого отурганда эле башкача жүз менен сүйлөп калбаш керек адам. Именно сиздей директорлор менен биз жекеме жеке сүйлөшүп, мындай микрофондон сырт катары сүйлөшкөндө баардыгы көйгөйдү айткан. Балким, сиз деле айтып жүргөндүрсүз. Мен сиз менен сүйлөшкөн эмесмин, кап ошондо мен сиз менен сүйлөшүп алган эмес экенмин. Ошондо 7 сом жетет деген сөзүңүздү укканымда азыр ыраазы болот элем. Баардыгыңыздар мына бүгүн мындай сиздин, менимче, бир неберелериңиз болсо керек. Ошол 7 сомдук акча ошол неберелериңизге бүгүнкү күнгө талапка ылайык берген тамак аш бергенге жетеби? Колуңузду жүрөгүңүзгө алып туруп айтыңызчы. Албетте, жетпейт. Биз, мен Анда эмнеге азыр ошентип жооп берип атасыз, 7 сом боюнча эле биз берип келгенбиз, сонун эле болуп келген деп? Мына азыр сиз жооп бергениңиз менен албетте жетпейт деген экөөнү мына чыккандан кийин карап көрүңүз. Мен сизге дагы айтам, кресло үчүн адамдык сапаттан кайтпайлы, мындай болгонду болгондой айтайлы. Жетпейби, жетпейт деп айтайлы. Бул жака келгенден кийин өзгөрүлүп болду, 7 сом менен эле жашап атабыз дебестен. Көрүп атабыз 7 сом менен эмнелер болуп атканын. Эч жака жетпейт. Мына логистика ойлоп көргүлөчү, 7 сом эмнеге жетсин бир күнгө? Давайте боло турган, мен ошондо дагы айткам, азыр дагы сунуш кылам. Калп эле биз ысык тамак менен камсыздадык деп бекерден бекер балдарыбызды кайра биз отравить этпестен, болбосо бул немени алып эле коелу. Мунун артынан мына канчалаган кыйынчылыктар болуп атат. Көрүп атабыз. Мына канчалаган видеороликтер чыгып атат, тамактардан эмнелер чыкканын. Анын баары эмнеге болуп атат? Сапатсыз продукцияны алганын негизинен курттар чыгып атат ичинен. Сапатсыз тамак ашты берип атабыз биз балдарга. Мына сиздер айтып көкүрөк кагып аткан жакшы ошол Мерсико деген уюмдар бар экен. Ошол уюмдар барып, кичине шартыны түзүп берип, алар дагы убактылуу эле берет экен акчаны. Эртең өзүнүн мөөнөтү бүткөндөн кийин токтотот. Биз мына бүгүнкү ар бирибиз келип, мен кеткичекти эмне болсо болсун, эптеп 1-2 жыл креслодо отуруп калайын деген ойдон алыс болуп, биз ошо келечек жөнүндө сүйлөшпөйлүбү? Эгер бүгүн туура келбесе, анда айтпайлыбы: бул туура келбейт. Андан көрө лучше ата энелерге туура түшүндүрөлү. Андан көрө ошо үйүнөн, мына биз деле окуганбыз мектепте, апабыз жаап берген нан менен эле келип, бир сонун кылып туруп кетчү элек. Азыр биз эмне ичип атканын кооптонуп атабыз. Азыр биздин деле балдар бар, ошо 7 сомдун ичинде эмнелерди ичип атат деп. Анын артынан мына тендер менен берип атасыздар бар жок продукцияларды. Базарда 5 сом, 10 сом, 20 сом турган картошкаларды тендер аркылуу 30-40 сомдон сатып алып атат. Хотя бы ошол жактарына кичине жеңилдиктерди бербейсиздерби? Бир ооз сөз айтып коеюнчу. Мен айттым, тамак аш 7 сомдон 20 сомго чейин көтөрүү үчүн 1200 миллион сом талап кылынат. Анан мен дагы айтып кеттим, бул долбоорлорду 2023-2024-жылдарда республикалык бюджеттен долбоорун кароодо көрсөтүп, бирок биз колдоо тапкан жокпуз. Мен ушуну айттым. Анан баягы мен кечирим сурайм, эгерде 7 сом жетет деген мааниде сөз сүйлөп алсам. 7 сом албетте жетпейт. 7 сомго биз ошол эле Мерсиканын ВПП ПРООНдун специалисттерин чакырып, кантип тамак жасайбыз деп суроо берген күндөрүбүз болгон. Анан эми эгерде финансы министрлиги мына январдан кийин ушу талкуулоодо белгилүү болду, 14 сомго жок дегенде көтөрсө же болбосо 20 сомго көтөрүп берсе, жакшы эле болмок. Мына эми кеч болсо дагы өзүңүзгө келдиңиз да. Кичине менин сөздөрүм намысыңызды ойготуп койду окшойт. Мынакей, талкуулап, жетпейт деген сөздөрдү укпадым дедиңиз эле. Мынакей, өзүңүз айтып атасыз, эми кайрадан талкуулаганбыз, сураганбыз, кантип жасаса болот деп. Ошондуктан адам эч качан өзгөрбөй жүрөлүчү. Ким болбойлу, чындыкты айтсак, зато жүзүбүз жарык болот. Жибек Курманбековна, мынакей, эми сизге суроо. Биз дайыма эле көтөрөбүз, көтөрөбүз деп, мына кийинки жылга, кийинки жылга деп жылып келди. Мына өзүңүз жакшы билесиз. Качан ушул темага чекит коебуз? Айбек Турлаевич, уруксат берсеңиз, биз ушул убакка чейин баягы калориялык норма боюнча эсептейли деп, баардыгын эсептеп чыктык. Именно мектептеги баягы бир маал тамак иче тургандардыкы 19 сом болот экен да, эсептеп келгенде. Андан сырткары бизде интернаттар бар, музыкалык мектептер бар, спортчулар бар. Баарысын эсептеп келгенде 3,5 миллиарддай акча каражат керек болот экен. Анан биз баягы ушул сумманы этап этап менен көтөрөлү дедик 2 жыл ичинде депчи. Анан ошолго бөлүп келгенде, 24-түн 1-январынан уже бюджетке кирди, республикалык бюджеттин 24-бүджетүндө бар, 14 сом болуп кирди. 25-те уже 19 сом болуп кирет да, баягы как бы эмегечи. Андан сырткары жана сиз айтып кетипсизби, тендер боюнча мен буга чейин да айтып кеткем, өкмөттүн тескемеси бар. Тамак аштарды бир булактан, например, ата мекендик өндүрүүчүлөр өндүрсө, ошолордон бир булак катары сразу эле сатып алганга деген тескеме бар да, бул да чыккан. Ошону ишке алып барсак, баягы тамак ашты туура алып кетебиз деп ойлойм да. Биз азыр баягы физиологический кылып эсептеп чыктык да, ошонун негизинде бул бюджетке 24-кө 14 сомго көтөрүү боюнча акча каражат каралды. Рахмат. Мынакей, жок дегенде кичине алдына жылыптыр. Мына өзүңүз тастыктап кеттиңиз канча сом экенине. Мына, Муратбек Үсөнөкович, уктуңуз окшойт, а каяктан келип чыккан 20 сом деген акча, кандай 20 сомго токтолгонубуз? Мынакей, ошо баарын эсептеп чыккандан кийин. Анан сиз айттыңыз, азыр 14 сом, кийинки жылы 20 сомго көтөрүлөт деп. А 2 жылдын арагында инфляция болуп кетсе, кандай болот? Жок, ошол норма менен эсептеп алса, калориялык норма мененчи. Ошол если эмки жылы, например, аябай баа өсүп кетке турган болсо, ошол норма менен эсептеп каралабыз да. Ошол норма сакталат да, туурабы? Эгер балким ал 19 сом эмес, балким 22 сомго чыгып кетсе, 22 сом менен бекитилет, туурабы? Рахмат. Анан андан кийинки мына сиз айткан тескемени, Муратбек Үсөнакунович, бүгүн эле колго алып туруп, ар бир мектеп жетекчилерине, директорлорго жеткирип койсоңуз, мындай тескеме бар деп. Себеби биз барып мындай жолугушууларда, башкаларда ушул көйгөй кайра эле айтылып атат. Бир эле бул тамак аш эмес, Муратбек Үсөнакунович, мына кээ бирки мектептердин мына кыш мезгилинде жылытуу мезгилинде дагы көптөгөн көйгөйлөр болуп атат. Мына баары тендер аркылуу алынып, мен сизге айтып коеюн, бир көмүрдүн үстүндө жашаган айылдын мектебине бардым да. Жердин түбү көмүр. Ар бир үйдүн короосунан мындай тешик кылып туруп кирип, көмүр алып чыгат. Бүгүнкү күнгө чейин ошону менен тирилик кылышат. Бирок мектебинде күйбөгөн ышытып жатат. Эмне десең, тендер. Эми элестетиңиз, эми бул эмне деген? Мындай ошолордон карабайсыздарбы? Мектепке кирсең, зорго жылыйт, батареяны кармасаң, эми атына бар. Апарып көрсөтүштү, вот күйбөй атат, кантели деп. А ошону деле эгер мүмкүнчүлүк берсек ошолорго дагы, ал жерден керек болсо, элдер өздөрү айтып атат, биз ошол тендерге деп, көмүргө деген акчабызды мыйзамдуу түрдө бир ремонтуна жүктөп берсин, көмүр менен биз эле камсыз кылайлы деп. Биз эле ар бирибиз үйдөн бир эки үч мешоктон алып барсак, кыштан жөн чыгабыз деп. Ушундай жактарын карабайсыздарбы? Бир кичине баарын эле мыйзам деп отуруп туруп такай бербестен, кээ бирки жерлерди мыйзамдын негизинде актыларды чыгарып, бир жолдон чыгуу жолдорун издейли да. Кошумча айтып коеюнбу сиздин оюңузга? Ооба, сиздикин колдойбуз, ошондой болуш керек. Сентябрдан баштап, мына Жибек эже айткандай, биз бир источниктен, эгерде ата мекендик өндүрүүчүлөр болсо, интернаттарга баарысына ушундай Билим берүү министрлигинен көрсөтмө келген, бир источниктен баягы даярдап, ошо эмне керек болсо тамак ашка, ошону жасап атышат 1-сентябрдан баштап. Ата мекендик өндүрүүчү деп айтып атасыз. Көмүрдүн баардыгы ата мекендик өндүрүүчү. Көмүр башка жактан келбейт бизге, көмүр Кыргызстандын ичинен гана келет. Ата мекендик деп айтылганда айтасыңар эртең, мына штыгың күйбөй атат экенсиң. Ата мекендик Кыргызстанда өндүрүлгөндө, мен сизге айтып атам, жергиликтүү, мен сизге азыр факты менен айтып бердим. Көмүрдүн үстүндө жашаган элдин балдарынын бүгүнкү окуп аткан мемесин. Мындай кичине көңүл бурсаңар айтылып аткан сөзгө. Эмне, башка жактан көмүр келеби бизге? Ата мекендик, ошол эле көмүрлөр кетет мектепке. Ошол эле картошканын деле ата мекендик. Биз ошолорду айтып атабыз. Мындай сөздүн дагы аркасында, мына ошо сиз деле директор болгонсуз. Ар бир сөзгө маани берет элеңиз директор болуп отурганда. Туруп тур, ата мекендик деп коюп, мен азыр муну мынтип эртең кайра счетный палата келгенде же бир күч түзүмдөрү келгенде жооп берип отурбайм го, мен тендер менен эле алам дейсиз. Же туура эмеспи? Мына баары азыр ошону эле айтып отурат. Мындай четко бүгүнкү биз практика менен чыгарып үйрөнөлүчү бир тескемелерди дагы чыгарганда. Айбек Тураталиевич, ушул шаарыбыздын ортосуна баягы лаборатория салып туруп, кандан текшерип, келечекте сен хоккейде жакшы чыгасың, сен күрөштөн жакшы чыгасың деп, ошо кан аркылуу текшере турган лаборатория куруу боюнча макулдашуу болуп атат. Ошого шаардык бийликтен жер бөлүп берсе, анан 2 миллион доллардын тегерегинде болот экен, алар колдоп берүүгө сүйлөшүү жүрүп жатат. Айнура Алмазбековна, мыйзамдан бийик эч кандай жүйөлүү иш жок. Мыйзамдан бийик бир гана Кудай турат. Кудай алып койсо, анда аргабыз жок. Мыйзамды кабыл алып атасыздарбы? Мыйзамды алып келдиңиздерби? До конца туруңуздар, аягына чейин коргосун. Эмнеге алып келдиңер анда бул мыйзам керек болбосо? Анда мындан дагы жүйөлүү, маанилүү иши бар экен, эмнеге мыйзам чыгарып атасыздар? Эмнеге мыйзамдын концепциясын алып келе атасыздар анда? Раз мындан башка бир жүйөлүү жумуштарыңар болсо. Давайте мындай бири бирибизди сыйлап, урматтап, тартип менен иш алып барайлы, Айнура Алмазбековна. Мен сизди сыйлайм. Но бирок биз бири бирибизди сыйлап отура берсек, качан биз мыйзамдуулукка барабыз? Айсулуу Дөөлөтбековна, мына кийинки карала турган маселе бул Маданият министрлиги тарабынан баяндама жасалыш керек экен да. Министри, баяндамачы Максутов Алтынбек Аскарович деп турат. Мен көрбөй атам да. Нет никакой. Кетип калбадыбы ошо? Ал киши азыр жүйөлүү бир жолугушууга кетти эле, азыр мага табыштап кетти. Уруксат берсеңиз, мен чыгып баяндама жасап койсом. Айнура Алмазбековна, сизге рахмат баяндама жасайм дегениңизге. Бирок бул министр болуп келгенден бери бир дагы комитетте же бир башкада катыша элек, Айсулуу Дөөлөтбековна. Давайте тартип менен иштейли. Баяндамачы ким деп жазылды, пусть өздөрү баяндама кылсын. Эгер мындай иштери боло турган болсо, бизге алдын ала берсин маалыматты. Мен бара албайм. Азыр эле отурганда бул жерде. Эмне, кийинки маселелер каралып эмне, отургандан зериктиби? Башка министрлер отурбайбы? Мен сунуш берем, бул менен кийинки күнгө калтыргыла. Убактысы болгондо карайбыз бул маселени. Кайтарабыз. Мыйзамды убактысы болгондо өздөрүнүн карайбыз. Мыйзамдар ушинтип олтуруп, эптемей кабыл алынып, иштебей атат бүгүнкү күнгө чейин. Менин сунушум ошол. Бул мыйзамды четке кагып турайлы. Качан министрдин убактысы болот, келет, ушул жерде баяндама жасайт, анан карайбыз. Рахмат, Айбек Тураталиевич. Урматтуу депутаттар, Алтынбек Аскарович Максутов азыр бизге келип суранып кетти эле. Бирок сиздер, ооба, Айбек Тураталиевич, сиз жок болчуңуз, чыгып кеттиңиз эле. Гүлкан Сакеновна экөөбүз отурдук эле. Эми биз коллегиалдык орган, комитет, силер, мен сунушту добушка коем, урматтуу депутаттар. Эгерде Кандай дейсиздер? Сунушту добушка коеюн. Бул маселелерди алып коюу боюнча кийинкиге. Тартибинен алуу боюнча министр өзү. Айсулуу Дөөлөтбековна каяка кетти эле өзү? Мен да түшүнбөй калдым. Бул жерде тиги башка маселеге карап атканда көп көңүл бурбай калдым. Аскарович келди эле, мына сиздерге барып, ушу жөө эле себептер менен деп суранып кетти окшойт. Мага да айтылган эмес, мен мына чакырып, бул жерге олтурду эле да. Жок, биз маселени карап атканда ошондо келип суранып атпайбы. Мен дагы толугу менен уккан жокмун. Эгер Алтынбек Аскарович действительно өзү баяндама жасаш керек эле. Если мүмкүн болсо, анда бүгүнкү күн тартибинен алып турсак, анда, Венера Калыбековна, кийинкиге жылдырып берсеңиз. Урматтуу депутаттар, анда Айбек Тураталиевич сунушун добушка коем. Ким макул? Сегизинчи, тогузунчу маселе ошо тиешелүү. Ооба, экөө тең алына берсин. Экөө тең алынсын. Айсулуу Дөөлөтбековна, Айнура Алмазбековна, эгер кийинки отурумдарда дагы, кийинки комитеттерде дагы ушинтип келбей кое турган болсо, анда бул мыйзам, биз ойлойбуз, кереги жок экен бул министрликке. Анда бүт четке кагабыз. Өзү, Айнура Алмазбековна, сиз дайыма келип турасыз чын эле, бирок Алтынбек Аскарович отурса болмок, каяка чуркап кетти, билбейм. Ал кишинин азыр бир Жок, түшүнүктүү, бирок бул деген мыйзам силерге тиешелүү да. Айнура Алмазбековна, мыйзамдан бийик эч кандай жүйөлүү иш жок. Мыйзамдан бийик бир гана Кудай турат. Кудай алып койсо, анда аргабыз жок. Мыйзамды кабыл алып атасыздарбы? Мыйзамды алып келдиңиздерби? До конца туруңуздар, аягына чейин коргосун. Эмнеге алып келдиңер анда бул мыйзам керек болбосо? Анда мындан дагы жүйөлүү, маанилүү иши бар экен, эмнеге мыйзам чыгарып атасыздар? Эмнеге мыйзамдын концепциясын алып келе атасыздар анда? Раз мындан башка бир жүйөлүү жумуштарыңар болсо. Давайте мындай бири бирибизди сыйлап, урматтап, тартип менен иш алып барайлы, Айнура Алмазбековна. Мен сизди сыйлайм. Но бирок биз бири бирибизди сыйлап отура берсек, качан биз мыйзамдуулукка барабыз? Рахмат, урматтуу депутаттар. Кийинки маселе: 2022-жылдын 30-июнундагы номер 382 жалпы билим берүү уюмдарында окуучулардын тамактануусу уюштуруунун жакшыртуу жөнүндө Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңештин токтомунун аткарылышы боюнча орто аралык маалыматы тууралуу. Аталган маселе боюнча демилгечиси социалдык саясат боюнча комитет. Комитеттин жыйынына тиешелүү министрликтердин жетекчилери да чакырылган. Анда сөз билим берүү жана илим министринин орун басары. Келиңиз бул жака, министр мырза, орун басарын, келиңиз. Азыр билим берүү министри онлайн биринчи радио болгондуктан, урматтуу депутаттар, урматтуу Венера Калыбековна, саламатсыздарбы? Мен келип отурам, билим берүү министринин орун басары Касымалиев Муратбек Сонакунович. 2022-жылдын Аз кечиресиз, бир мүнөт убакыт. Венера Калыбековна, тактап иретинде айтып коеюн, бул жерде дагы министр айым өзү баяндамачы деп жазылган, бирок буга чейин бизге маалымат келип түшкөндүктөн биз мына орун басарына уруксат бергенбиз. Айнура Алмазбековна, дагы айтып жүрбөңүздөр, биздин деле мына бул жерде министри жазылып, анан бизге уруксат буларга берилди деп. Булар ошол мыйзамдуулукту сыйлап, алдын ала бизге маалымат берип, ушундай бара албайт бул жакта деп гендиктен биз уруксат бергенбиз. А сиздер күтүп отуруп, 5 мүнөткө чыдабастан чыгып кеткениңер үчүн жылдырып койдук. 2022-жылдын 30-июнундагы номер 382 жалпы билим берүүчү уюмдарында окуучулардын тамактануусун уюштурууну жакшыртуу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомунун аткарылышы боюнча орто аралык маалыматы тууралуу кыскача мен маалымат берип койсом. 2023-жылга республикалык бюджетте жалпы билим берүүчү мектептердин 1-4 класстардын окуучуларынын тамактануусун уюштурууга 517 854 балага 708 миллион сом каралган. Айылдык жана шаардагы окуучулар үчүн акча нормасы 7 сом, бийик тоолуу аймактарда 10 сом болуп бекитилген эле. Бишкек жана Ош шаарын эске алуу менен 1-4 класстарда 653 355 окуучуга коомдук тамактануу жүргүзүлөт. Бишкек шаарынын мектептеринин 1-4 класстардын тамактануусун уюштуруу үчүн ар бир окуучуга күнүнө 22 сомдон каралат. Бюджети 273,2 миллион сомду түзөт. Ош шаарынын мектептеринин 1-4 класстардын тамактануусун уюштуруу үчүн бир окуучуга күнүнө 10 сомдон каралат. Бюджети 53 миллион сомду түзөт. Тамак аш стандартын 7 сомдон 20 сомго чейин көтөрүү үчүн бюджеттен кошумча 1200 миллион сом талап кылынат. Бул сумманы Билим берүү жана илим министрлиги 2023-24 окуу жылдарындагы республикалык бюджеттин долбоорлорун кароодо көрсөтүп, бирок колдоо табылган жок. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан мектептеги тамак ашты оптималдаштыруу программасы, БУнун бүткүл дүйнөлүк тамак аш программасы, МЕРСИКА эл аралык уюму жана БУнун азык түлүк жана айыл чарба уюму менен биргеликте ишке ашырып жатышат. 2022-23-жыл окуу жылына карата республика боюнча 1784 мектепке ысык тамак аш берилет. Анын ичинен БУнун бүткүл дүйнөлүк тамак аш программасынан 686 мектепке, МЕРСИКО программасы 634 мектепке мындай жардам көрсөтүлүп атат. Булар болсо ошол тамак аш бышырууга керек болгон оборудованиялардын баарысын алып беришип атат өздөрүнүн каражатына. Ал эми акча, тамак аш болсо, бул бюджеттен бөлүнөт. 2022-23-окуу жылына ошол БУнун бүткүл дүйнөлүк тамак аш программасына ылайык 49 мектепте жана МЕРСИКА эл аралык уюму тарабынан 110 мектепке ысык тамак уюштуруу тандалып алынды. Кыргыз Республикасынын Финансы министрлиги менен бирликте жолугушуу өткөрүлүп, окуучулардын тамак аш нормаларын жогорулатуу маселеси каралып, 2023-жылда башка социалдык тармактардагы нормаларды кароо менен биргеликте комплекстүү түрдө каралып жаткандыгын жана жакын аралыкта Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине киргизилерин министрликтердин өкүлдөрү билдиришти. Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин алдында ашпозчуларды окутуу курстары ачылып, 30дан ашык мектеп ашпозчулары окуудан өтүштү. Июнь айынан август айына чейин планга ылайык дагы 150 ашпозчу курстарга тартылат. Кадамжай районунда мектеп азык түлүктөрүн сактоо үчүн баардык жабдыктары менен камсыз болгон логистикалык борбор апрель айында ачылып, ишке киргизилди. Дагы тактоо иретинде бир информация: январдан кийин жалпы орто мектептерге 658 миллион сом Финансы министрлигинен каралып атат. Ал эми азыркы 7 сомдон ушул январдан баштап дагы жалпы орто мектептерге 14 сомго көтөрүлүү маселеси биз талкуулаганда каралды. Мына ушундай кыскача информация. Рахмат, отурсаңыздар болот ордуңузга. Урматтуу депутаттар, кимде кандай суроолор бар? Айбек Тураталиевич, сизге сөз. Муратбек Усенакунович, ушулбу?